Аида Аралбаева 2019-жылдын март айында жолдошу менен ажырашып, 1-Май райондук сотуна арыз калтырган. Бирок соттун чечими чыкканга чейин каарман 5 жаштагы кызын көрүүгө жарым жылдан бери зар болуп келет. Себеби жолдошу эне баланын жолугушуусуна караманча каршылыгын көрсөтүп жатканын жашырган жок. Вот 31 декабря я, значит, пришла, сестра его не отдавала моего ребенка, мы с ней как-то так получилось, что даже вцепились, в общем, я еле как забрала своего ребенка. После этого он появляется где-то в течение 2 недель под предлогом, что будет ей зубы лечить, и долгое время она находится у него. Я забираю ее, буквально через пару дней он обратно ее забирает. Ал эми айласы кеткен 27 жаштагы Аида Свердлов районуна караштуу балдарды коргоо бөлүмүнө кайрылган. Бирок алар ата энени жолуктуруп, тийиштүү чараларды көрбөгөндүктөн, биз бүгүн иштин чоо жайын аныктаганы аталган мекемеге жөнөдүк. Да, вот здесь вот если рядом. Начальника. Это начальник отдела по Биз бир заявление боюнча келдик элек да. Бул жакта сиздерге ошо атайын заявление жазып берет. Психологическое состояние очень тяжелое. Эта травма может отразиться на дальнейшую полностью ее судьбу. Нет, мы это просто делаем в целях того, чтобы, потому что он мотивирует тем, что у него везде все схвачено, сен эчтеке кыла албайсың, биз бүт жака мен төлөсөм дагы баланы өзүмө калтырам деген сөз болот. Социалдык көйгөй болгон үчүн чагылдырганга туура келип атат, эже. Жаңы азыр эмеден, регистратурадан, адилеттен да мага заявление түштү дейт, ошону билейин дедим эле, кандай заявление түштү деп, эже. Эже, ну вы же видите, да, какое состояние у ребенка? Вы мне Он указываете, вы меня учите, учите деп. То есть это жанагы эжеси менен. Он пишет вот здесь в своем заявлении обратное. Не, ну конечно, не, ну пишет-то пишет, но вы же видео видели, Вы да? это видео видели? Завтра мама придет, хорошо, Танюшка? Марьяна завтра на работу пойдет, тебе купит игрушку и принесет. Танюшка, Танюшка. Я после пошла, я сюда, эже, к вам приходила, помните, да? Вот еще рядом с вами где было. Вы сказали, оставь заявление. Ну, после этого видео я еще пошла в заявление, написала в Свердловский РОВД. Там сказали, сейчас мы комиссию создадим и предпримем какие-то мероприятия. Но уже проходит сколько? 3-4 дня прошло. Я звоню, еще не создали, еще не создали. Анан мынакей биз эртең менен уже буларды чакырмакпыз. Буларды чакырып, экөөнү тең чакырып туруп, анан бир жерден беттештирип туруп, анан бир чечимди чыгармакпыз. Сиздердин жардамыңыздар менен жогоруда эле айткан суроону кайра кайталайын: барып баланы көрүп жолуктурууга мүмкүнчүлүк болобу азыр сиздер менен эле? Бүгүнкүгө, бүгүн деле жолуктурсак болот. Азыр тиги апасы ошондой жазып атат бул жерде. Мен азыр бир специалистимди кошуп берем, баары чогуу барып эметип жолугуп келсе болот. Анда ошондой кылалы, э. Азыр чечейин. Андан соң балдарды коргоо боюнча адис менен биргеликте кызды апасы менен көрүштүрүп, сотко чейин түшүндүрүү иштерин жүргүзүү максатта жолдошунун үйүнө сапар алдык. Все понял. Саламатсызбы! Представители. Эже, киресиң, киргей болбойсуң да. Почему болбойт, эжеке? Менин үйүм менде жок болгон бар, кечирип койсуң, э. Бала кто? Отдел поддержки семьи, детей, молодой, ведущий специалист. Бизге заявление келип түшкөн, чтобы Акылбек алды. Короодо турган кошуналары Аида Аралбаеванын жолдошун көп жылдан бери тааныгандарын айтып, төмөнгүдөй мүнөздөмө беришти. Адилет, о, Адилет, это, ой, это вообще. Вот как он въехал, сколько, 8 лет, 8, наверное, прошло, как он въехал. Ничего хорошего. Ич ара сүйлөшүүлөрдөн кийин эки тарап бир чечимге келүүсү мүмкүн болгон жок. 5 жаштагы кызын ыйлаганына кайдыгер ата соттун чечими чыкмайын кызын жубайына бербей турганын айтып, жолго салды. Булар эч кандай деле чечимге келген жок. Кызы биз барганда уктап жаткан экен. Анан бир аздан кийин ойгонду кыз, апасын сагынгандыгы көрүнүп турат, кучактап, апасынын жанынан чыккысы келбей турду. Андан кийин бул кыз айтты: биз сүйлөшүп, тиги атасы менен сүйлөшүп атсак, Кыштобаев Адилет менен, апа, булар сүйлөшүп атканда биз чыгып кетеличи деп ушинтти да. Родители, значит, по решению суда, действительно, коль подали заявление об определении места жительства ребенка, подала мать. До вынесения решения суда он не имеет права ограничивать ее в общении. Они могли бы договориться так, что мать, допустим, неделю за ребенком смотрит, он бир жума тиякта, бир жума биякта болуп туруп эле, жакшынакай болуп турушса эле болмок.